Саламатсыздарбы? Өткөн сабактын темасын кайталайбыз. Дүйшөмбү, дүйшөмбү, шейшемби, шейшемби, шаршемби, шаршемби, бейшемби, бейшемби, жума, жума, ишемби, ишемби, жекшемби, жекшемби. Булардын баары жума күндөрүнүн аталышы. Бүгүнкү сабактын темасы ат атоочтор жана суроолор. Ат атоочтор жана суроолор. Ат атоочтор жана суроолорду жаңсоо тилинде үйрөнөбүз. Мен, мен, сен, сен, сиз, сиз, биз, биз, өзүм, өзүм, өзүмдүн, өзүмдүн. Дагы бир жолу кайталайбыз. Мен, мен, сен, сен, сиз, сиз, биз, биз, өзүм, өзүм, өзүмдүн, өзүмдүн. Суроолор менен таанышабыз. Кайда, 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 кайдан, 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 кана, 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 качан, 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 кантип, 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 эмне үчүн, эмне үчүн, эмне үчүн, эмнеге, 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 кайсы, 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 эмне, эмне, ким, ким, ким. Кайталайбыз. Ким, эмне, кайсы, эмнеге, эмне үчүн, кантип, качан, кана, кайдан, кайда. Ушул суроолорду катыштырып сүйлөм түзөбүз. Сен кайда барасың? Сен кайда барасың? Азамат, кайдан келдиң? Азамат, кайдан келдиң? Сенин китебиң кана? Сенин китебиң кана? Апа, качан келесиз? Апа, качан келесиз? Акылай, гүлдү кантип жасадың? Акылай, гүлдү кантип жасадың? Сенин атаң эмне үчүн урушту? Сени атаң эмне үчүн урушту? Бул. Калем сапты сен эмнеге алдың? Бул калемсапты эмнеге алдың? Бүгүн кайсы күн? Бүгүн кайсы күн? Ким окуп бүттү? Ким окуп бүттү? Дүкөндөн эмне аласың? Дүкөндөн эмне аласың? Суроолорду кайталайбыз. Ким? Ким? Эмне? Эмне? Кайсы? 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 Эмнеге? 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 Эмне үчүн? Эмне үчүн? Эмне үчүн? Кантип? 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 Качан? Качан? Кана? Кана? Кайдан? Кайдан? Кайда? Кайда? Суроолорду кайталап, бири бириңерге суроо берип сүйлөшкөнгө үйрөнгүлө. Кайрадан көрүшкөнчө кош болгула.